Assalamu alaikum, урматтуу мекендаштар, урматтуу бир туугандар. Мынакей бүгүнкү күндө Кыргызстанда оор абал, оор кырдаал келип турат. Бир мындай айтканда бир дүйнөлүк согуш десек да жаңылышпайбыз. Мына ошондой дүйнөлүк согуш убагында, оор апат убагында кыргыз эли өзүнүн ким экендигин билдирип койду. Кыргыз эли үйүндө жатканы дагы, башкасы дагы ынтымакташып, баары биригип мындай мынакей бүт больницага керектелүүчү, больница өзүнө жумшабайт, албетте эл үчүн бул нерсени жумшайт. Мына ушул элге керектелүүчү бүт жабдылоочу аппараттар, дем алдыруучу кислородный аппараттар, шприц, дары дармек жана башка бардык жагына жардам берип аткан ушу элибизден Алла ыраазы болгон болсун. Ошондон кем калбай бизде Ак ниет аманат коомдук фонду буйруса кайрымдуу эл менен биргеликте мынакей азыр 6 аппарат алдырдык элек. Мына ушул 6 аппаратты Кудай буйруса керектелүүчү, муктаж болуп аткан элибизге жеткирели деп туура көрдүк. Биз бул 6 аппараттын 3-өсүн ушул Жалал Абад жерине, 3-өсүн Ош жерине жеткирип берсек деп атабыз. Бул ишибиздин бүтүп калыш эмес. Буйруса дагы да биз колубуздан келишинче аракет кылабыз. Биздин негизги азыркы маалдагы жасап аткан жумушубуз курулуш, стройка болуп аткандыктан буга көп басымдуу жасай албадык. Кудай буйруса биз ар тармактуу иштерди алып барган аракет кылып атабыз. Ар ишке алыбыз жетпесе дагы башыбызды салып көрүп колубуздан келишинче аракет кылып атабыз. Урматтуу мекендаштар, урматтуу бир туугандар, эч кимиңиздер оорубаңыздар. Ооруп аткан элибизге Алла таалам жеңилден шифа берген болсун. Эч ким эч качан кыйналбасын. Ушул оорудан жеңилден чыгып кетүүнү Алла таалам насип эткен болсун. Мына ушул аппараттарга жардам берип аткан, бүт дем алдыруучу дары дармектерге жардам берип аткан кайрымдуу жоомарт берешен элибизден Алла ыраазы болсун. Мына азыр биздин Сузак биримдик коомдун төрагасы Чолпонбай ажы, жалпы жааматы жана жеке ишкер Гүлжигит Жумаев агабыз, жалпы ошолордон Алла ыраазы болсун, баарыңыздарга чоң рахмат айтмакчымын. Аман болуңуздар, тынч болуңуздар, биримдик болуңуздар, ынтымак болуңуздар, эч кимиңиздер эч качан оорубаңыздар. Буйруса биз даректерине жеткиребиз иншалла. Жыйынга чакырылган ушу коноктор, мына биздин мамлекетке келген илдет бардык элибизди, бардык жарандарыбызды биз өзү негизи илгертеден кыргыз эли ушундай оор кырдаалдарда башыбызды бириктирип, ошол кырдаалдан чыгыш үчүн ынтымакка келген элбиз. Мына бүгүн дагы ошонун белгиси катары 3-4 айдан бери ушу коронавирус келгенден бери биздин элибиз туш тарабынан колунан келген жардамдарды берип атат. Бүгүн да биздин районубузга атайы ынтымагы бекем, Сузак биримдиги коомдук фонду, андан сырткары Жумаев Гүлжигитибиз биздин эң ишенген жолдош досубуз дагы өзүнүн үй бүлөсүнүн атынан өзүнүн элге журтка арнаган дары дармектерин алып келип атат. Андан сырткары мына Ак ниет аманат коомдук фонду дагы бүгүн ушу элге бере турган нерсесин чогуу берели деп келип отурат. Ошондуктан бул ооруну баарыбыз билебиз, ынтымакта, биримдикте жеңебиз. Анан эми Сузак элинин атынан мен биринчиден врачтарга ыраазычылык билгизем. Мына бүгүн бардык баатырлык кызмат кылып аткан ушу врачтарыбыз, андан сырткары ушу бардык ушу жерге келип салым кошкон жарандарыбыздын баарына ыраазычылык билгизебиз. Ушу биз ынтымак менен жеңебиз.
Анан эми биринчи сөздү областтын ыйгарым укуктуу өкүлү Мырзахмет Нурбол Сабыржанович көрсөк, анан катары менен берели. Келиңиз. Урматтуу жердештер, урматтуу туугандар, мен эки адамдын атынан сүйлөйм бүгүн. Биринчиси как өкүл катары, областтын жетекчиси катары, экинчиси Көк Жаңак шаарынын өкүлү катары, ошол коомдун мүчөсү катары сүйлөй турган болуп бүгүн келип отурам. Биринчи маселе, мына бүгүнкү күндө абал боюнча бардыгыңыздарга маалым, күндөн күнгө абал урчуп барат. Ошону менен эле бирге элибиз, журтубуз өзүнүн жардамын берип, мындайча айтканда, бардык жактан өз кол кабышын жасап келет. Мен ошонун негизинде мына бүгүн бизге Сузак коом биримдиги бүгүн өзүнүн жардамы менен келип отурат. Булардын буга чейин дагы кылган иштерине маалымбыз. Мына мындан 1-2 жыл мурун атайымдан Сузактын акими барып, ошол жерде сузактыктардын башын бириктирип, былтыркы жылы дагы жакшы жумуштарды аткарышкан. Мына ушунун башын бириктиргенин негизи келип чыгып, мына бүгүн дагы Сузак элине өзүнүн жардамын кылып келет. Мына биздин төрагабыз Чолпон акенин буга чейин дагы көп иштерди жасаган. Мына азыр дагы ушу Сузак коому жаңы 300 орунду даярдалып аткан 36-лицейде даярдалып атканга мына 500 000 акчасын берип отурат. Андан сырткары дары-дармек. Мындайча айтканда, коомдун атынан жакшы жумуштар аткарылып жатат. Мен биринчи кезекте ушуларга ыраазычылык билдирем. Ошону менен эле бирге областта бүт жасап жаткан, жардам берип жаткан мына Гүлжигит агабызга окшогон жана башка биздин жогорку кеңештин депутаттары, жана ишкерлерибиз бүгүн бүт областка жардам берип аткандардын бардыгына терең ыраазычылык билдирип кетем. Мекендештерибиз, боордошторубуз, Сузак элибиз. Бишкек шаарында иштеп, жашап жаткан ушул Сузак коомунун ынтымагынын атынан бар жоңуздарга биринчиден ушул салам, ысык салам. Өзгөчө биздин саламыбыз, биздин ыраазычылыгыбыз, биздин таазимибиз ушул биздин акалатжан, биздин ага инилерибизге, эже карындаштарыбыздарга ушул бүгүнкү каапчылык мезгилде деп койсок болот. Бир мындай бир жашоонун сыноолору, Кудайдын сыноолору болуп аткан бир апаттын мезгилдеринде өздөрүнүн өмүрүн сайып, ушул биздин элибиздин ден соолугу үчүн күрөшүп аткан ушул биздин дарыгерлерибизге, врачтарыбызга өзгөчө Сузак коомунун атынан таазим, ошондой эле ысык салам. Биздин бүгүнкү ушул алып келген жардамыбыз Сузак районубуздун 14 айыл өкмөтүндөгү ушул фаптарыбызга, ошол менен эле бирге ушул Көк Жаңак шаарыбызга кошулуп алып келдик ушул керектүү дары-дармектерибизди, ошондой эле ушул медициналык шаймандарыбызды. Андан сырткары ушул Октябрь аймактык ооруканасына бир 50 матрас менен бир 20 кровать жетпей экен. Ошону кошуп алып келдик. Мен ушул Сузак коомунун атынан ушул айтып кете берем. Сыноолордон ушул эсен-аман ушул Кудайыбыздын жардамы менен, ушул жакшы эсен-аман өтүп алды. Ооругандар оору берген Кудайым шипасын кошо берсин барыңыздарга. Дагы бир жолу айтам, ушул биздин баатырларыбыз болгон дарыгерлерибизди ушул Кудайым сактасын, оору сыркоодон сактасын. Ооруган дарыгерлерибизге дагы ушул шипасын берсин деп тилеп кетем. Андан сырткары келечекте ушул элибизге, Сузак коомубуз ушул жакшылыкта кызмат кылайлы деген жакшы ниеттерибиз бар. Дайыма ушул сиздер менен биздер бирге болуп, ушул жетекчилерибиз менен бирге болуп, ынтымакташып, ушул бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарсак, биз ойлоймуз ушул Сузак коому. Дайыма эл журтубуз, кыргыз элибиз, мамлекетибиз ушул оңолуп, өсүштөргө кетип, жакшы жактарга кетебиз деген жакшы ушул ой максаттарыбыз, тилектерибиз бар. Ушул эми ушул сыноолордон жакшы өтүп кетели, эсен-аман жакшылыктарда кызматта бололу. Рахмат. Рахмат. Кийинки сөздү биздин меценатыбыз Жумаев Гүлжигит досубузга берели. Ассаламу алейкум, амансыздарбы, кымбаттуу боордоштор. Мына бүгүнкү иш-чаранын алкагында бир аз маалымат берип кетем дедик. Мына жогоруда айтып өтүлгөндөй, Сузак биримдиги коомдук бирикмеси көптөгөн жардамдарды, ушу ынтымакчылыктын негизинде көп иш-чараларды аткарып келатат. Мына ошонун ичинде биздин жалпы 13 айыл өкмөт жана бир шаарыбыз колдон келишинче салымын топтоп, мына карантин учурунда дагы көптөгөн жардамдарды көрсөттү. Ошол менен башында ошо жетектеген төрагабызга ошолорго ыраазычылык билдире элем. Андан кийин мына Көк Жаңак боюнча да маалымат айтылып өттү. Көк Жаңакта дагы жакшы ушул оорукана боюнча жакшы
уюштуруулар болуп атат. Буюрса ал жерде ачылып калса, андан кийинки эң чоң иш-чаралардын бириси Сузак биримдиги коомдук бирикмесинде басымдуулук кылып, бүт каражаттардын баарын ошол жакка жумшап 500 000 сом, 400 000 ошол Сузак биримдиги коомдук бирикмесинин атынан 100 000 сом ушу төрагабыздын атынан бөлүнүп, ошол жерде дагы чоң иш-чара башталды. Буюрса 304 орундук оорукана. Эми бул жердеги биздин келишибиздин максатыбыз эмне? Мына биздин дарыгерлерибизге алкыш, даңк. Көрүнбөгөн душман менен согушууда биздин алдыңкы катарларда, алдыңкы саптарда ушу биздин дарыгерлерибиз согушуп атат. Албетте биз аларды ар дайым курал жарак менен, керектүү жабдыктар менен камсыз кылуу бул ар бир биздин жараныбыздын милдети. Себеби ушул жер орунду жеңиш үчүн ар бирибиз өзүбүздүн колубуздан келишинче салымыбызды кошо алсак деген максат. Анан биздин дагы ушу кичинекей болсо дагы өзүбүздүн жардамыбызды көрсөтүп кетели деп, анан кийин мына коомдук бирикмеден сырткары биз өзүбүз ушу жеке үй бүлөнүн атынан ушу кичине болсо да жардам алып келдик эле. Бул жерде ушу жардам боюнча кичине Марат мырза анан биздин бу жерде ушу биздин жергиликтүү кеңеште айыл өкмөттө ушу депутат болуп кызмат кылган Асылбек агабыз кичине маалымат берип койсо, ошол мен ойлойм, биз ынтымакта болсок жана биримдиктүү болсок, ар дайым эң башкысы ушу ырашкерлик менен иш алып барсак, биз бул орунду жеңебиз. Себеби кыргызда жакшы сөз бар, ырыс алды ынтымак. Биз баарыбыз бир билек, бир күч болуп ушул оору менен күрөшүүгө баардык күчтөрдүн баарын жумшаган болсок, мамлекетибиз, өлкөбүз бардыгы менен чогуу биргеликте ушу коомдук бирикмелер ар бир жаран колунан келген ишти кылса, биз бул оорунду жеңебиз деген ойдомун. Урматтуу туугандар, эми кийинки жигитти тааныштар. Медер Акниет Аманат кайрымдуулук фондунун уюштуруучусу, мына канча жерлерде көп кыйналган үй бүлөлөрдүн бардыгына үй салып берип, турак жай менен камсыздап берип, биздин мына пандемия баштагандан бери ушул кызматта жүрөт. Ошондуктан сөздү азыр Медерге берели. Рахмат чоң. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу жердештер, урматтуу ак халатчандар. Биз Акниет Аманат коомдук фонду ушу түптөлгөндө негизи 2 жыл болду. Бирок 3-4 жылдан бери мекенибиздеги ооруп аткан элибизге кайдыгер карабастан азыр Эрмек агабыз айтып өткөндөй эле жардам берип келебиз. Негизи эле тармак, биздин тармак ушундай ооруп аткан элибизге ошол Индияга, Турцияга, Өзбекстан, Казакстанга операция боорунан, бөйрөгүнөн жана башка жерлеринен жардам операциясына жардам берип келдик. Ошо 2 жыл аралыгында 29 адам алып барып келиппиз, 1,5 жыл аралыгында. Анан карантин башталгандан бери эле ошол биз дагы элдин катарында бир кызматыбыз элге тийип калса экен, колубуздан келишинче жардам кылып калсак экен деп баягындай алуубуздун жетишинче аракет кылып атабыз. Бүгүн дагы мына агаларыбыз менен кошо биргеликте мына ушул чоң ишке себепкер болуп калайлы, биргеликте сапарлаш болуп калайлы. Мына ушул жердеги элибизге эң керектүү болгон азыр ушул дем алдыруучу аппарат экен. Биз дагы алуубуздан жетишинче ушул 6 аппарат алдырганы аракет кылдык. Ошо 6 аппарат болсо дагы элибизге жардам болуп калсын. Колубуздан келгенин кылып тура берсек, эми баягындай көз коркок, кол баатыр дейт. Аракет кыла берсек, ниетке жараша экен. Ниетти бекем кылсак, ушул оорудан жеңилден чыгып кетебиз. Эң биринчиден ушу ак халатчандарга терең ыраазычылык билдиребиз. Кудай буйрса ак халатчандардын кадыры мына бүгүнкү күндө элибиз баалап атат, барктап атат. Сиздер чындыгында кыргыз элинин баатыры десек азыркы күндө жаңылышпайбыз. Канчалаган өмүрлөрдү сактап калып атасыздар. Биз бир адамдын өмүрүн сактоо үчүн канча аракет кылат элек. Мисалы, айлап бул жерде элден тыйындап акча чогултуп алып, анан аны алып алып Индияга жөнөтө элек. Индияда жарым ай ал жакта 1 ай жүрөт элек. Негизи бир адамдын өмүрүн сактоо үчүн биз канча эмгек кылат элек. Сиздер бир эмес, бир нече адамдардын өмүрүн сактоого аракет кылып атасыздар. Кудайым сиздерге сөзсүз берет иншалла. Анан бул жердеги областтык өкүлүнө, Сузак район акимине, анан Сузак биримдик коомунун төрагасы Чолпонбай ага, жана ушул жерде биздин Сузак негизи эле мен ушул кыргыз экениме сыймыктанам. Анан кыргызстандык болгонума да сыймыктанам. Айрыкча ушул Сузак
элинде туулуп калганына сыймыктанам. Себеби мына сиздерге окшогон агалардын үлгүсүн алып, сиздерге окшогон агалардын артынан бүгүнкү күндө элдин уулуна жарадык десек жаңылышпайбыз. Кудай бурса сиздердин артыңыздардан биз дагы бандай тырмалаңдап ушул агалардай болсо экен, агалардын кызматын жасасак экен деп бүгүнкү күндө ушул элдин кызматын кылып сиздерге чоң рахмат. Чолпон бага, Гүлжигит аке, сизге чоң рахмат. Мынакей дайым элдин башына мүшкүл түшкөндө биринчиден болуп чыгасыздар, биринчиден болуп келесиздер, биринчиден болуп дайыма жардамыңыздарды аябайсыздар. Кудай буйруса, эгерде биз эл сиздерге баабызды бере албай калган болсок, кечирим сурайбыз, бирок тарых сиздерге сөзсүз баасын берет иншалла. Сиздерге чоң рахмат. Анан ушул оор күндөрдө жумушун таштап коюп кетип калбастан, ушул оор күндү, оор жумушту, оор түйшүктү, оор жоопкерчиликти моюнга алып, бүгүнкү күнгө чейин кызматты аткарып келген мынакей ушул айыл өкмөттөн баштап областтык өкүлүнө чейин сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз, элдин атынан ыраазычылык билдиребиз. Ишиңиздерге дайым ийгиликтер боло берсин, дагы да ынтымакташсак, дагы да биримдик болсок, анан эң башкысы карапайым эл менен биргеликте тыгыз байланышта болуп иштешсек, биз дагы мындай көптөгөн жеңиштерге, көптөгөн ийгиликтерге жетишебиз буюрса. Баарыңыздарга чоң рахмат. Жалпы жааматка рахмат. Алла разы болсун. Чоң рахматымды билдирем. Рахмат. Калоочулар барбы? Ошо катышчылар эмне дейбиз? Биринчиден ушул орунду тоготпой отуруп, өзүңүздөр көрдүңүздөр, канча ушундай эки аттанайлы десек болбой, ору бар экенин, анык экенин, коркунуч экенин көрсөттү. Мына өзүбүздүн эле ушул биздин мына Зияда Коңурбаевна дегенибиздин бизде чоң жоготуу болду. Андан башка ушул орун мисалы ар бир айылга, ар бир үйгө жете тургандай болду. Ушу менен айтпаган, мен да ошо өзүмө апам өтүп кетти. Ушул жерде ушул баары жоктугун мына биз билдик. Мына ушунчалык аз неме менен айтабыз. Мына ишкерлер бар экен, мына биригишип жетер жерге бардыгына жеткирип атасыздар. Сиздерге миң мәртө рахмат. Ушул дарыңыздар туура багытка жетсин деп ойлойм. Анан кийин мына айта кетелик. Достук багыш биримдик коому канча жылдан бери бизде кошо мүчө болуп жүрөбүз. Мына баш болуп мына Гүлжигит энебиз канча деген жардам берип атат. Ар дайым бул медицинаны биринчи очередке коет. Ушу больница ачылып атканда 100 миң берген. Ал эсибизде. Мына скорыйга жакшы эмес дедим, мына японский үлгүндө скорый берген. Бир күн да тынбай ушу иштеп атат. Ага рахмат айтсак. Ошондой эле билим берүүгө берип атат. Мына сузак биримдигин көрүп атат. Бардык жерде бардын башын бириктирип мына башына сиздерге миң мәртө рахмат. Эми шарт ушундай болуп атат. Биригейлик. Бул апат менен бардыгыбыз биригейликте күрөшпөсдөк биз көп жоготууга учурайбыз. Урматтуу эл, бир болойлук, ар дайым Кудай кааласа жеңебиз деп ойлойбуз. Мындай тоготпогонго салбайлык дагы деле сураныч. Элге ушундай жеткирип, Кудай кааласа бундан кутулабыз. Жакшы күндөр болот, жакшы нерселер болот, ошо үмүттөнөлү. Рахмат. Assalamu alaikum, урматтуу кыргыз элим. Ушундай апат күндөрдө ушинтип демөөрчүлөр ушинтип элдердин башын чогултуп ушундай биздин бейтаптар муктаж болгон ушундай аппараттарга ушундай дары дармектерди алып келгендерге биз мына медицина кызматкерлеринин атынан айтам, терең ыраазычылык билдиребиз. Ушу бейтаптардын алкышы тие берсин. Кудай буйрса биримдикте, ынтымакчылыкта бул орунду жеңебиз демекчимин. Дагы бир жолу рахмат Гүлжигит мырза, узак ынтымак коому жалпы Чолпонбайга, Нурболо Сабыржанович, Медер баарыңыздарга рахмат. Эли журтубуз аман бололу. Ушул орунду биз баарыбыз биримдикте жеңебиз. Андан шек жок, ынтымагыбыз бекем боло берсин. Анда сиздер өзүңүздөрдүн ишиңиздерди кыла бересиздер эми тарката. Амин. Алхамдулиллахи rabbil alamin ва ла кубатул мустaqim. Вассалату вассаламу алла сайдина Мухаммад ва алейхи ва сахбихи ажмаин. Аллахын жараткан Аллахым өзүңө чексиз шүгүрлөрдү айтабыз Алла. Пайгамбарыбызга салам салаваттарды айтабыз Алла. Өзүң кабыл. Аллахым ушу бүгүнкү күндө ушунча эл журтубузга берген суноо Аллахым ушу суноодон эсин аман өзүң ыраазы болуп турган кылып чыгып кеткенге бизге өзүң насип Алла. Аллахым жараткан Аллах ушу кыргыз элине, Кыргызстанга Аллахым бүткүл момун мусулмандарга Аллахым өзүң жардам бер, өзүң колдо Алла.
Şu din düşmanlarına bizde korkula görme Allah'ın жараткан Аллах şu бардық şu азыркы болуп аткан сыноого жардам берип аткан бүткүл şu элдерге Allah'ım özün ömürlerine berek ver, imanlarına Allah'ım özün beken kıl. Жақсылық күндөрдү көргөндө насip Allah'ım özün жақсылық нематтарыңа бөлөгөндө насip Allah'ım. Allah'ım şu el yurtubuzга özün күч кубат бер, эрк бер, иман бер, бакубатчылык бер Аллах. Şu баштарыбызда турган şu башчыларыбызга, şu чоң-чоң меценаттарыбызга Allah'ım özün күч кубат бер. Берген рызкыларыңа Allah'ım özün берекелүү кыл. Тапкандарын өзүң берекелүү кыл Аллахым, өзүң адалдан кыл Аллахым. Allah'ım бүт эл журтубузга өзүң тынччылык бер. Şu Kırgızстанга özүң тынччылык бер, өзүң бейкилдик бер Аллахым. Allah'ım жараткан Аллахым şu бүткүл момун мусулмандарга, ошонун ичинде şu Кыргызстаныбызга, кыргыз элибизге Аллахым өзүң күч кубат бер, өзүң бизге жар бол, өзүң бизге жолдош бол Аллахым, өзүң бизге жардам бер. Бир өзүңөн гана суранабыз, бир өзүңөн гана таянабыз Аллахым. Өзүң бизге жардам бер, şu жакшылык күндөргө жеткенге бизге насip кыл. Şu апат ооруларды, şu жаман илдетти, şu жаман вирусту Аллахым şu бүткүл ааламдан жок кыл Аллахым өзүң. Şu кылган кысандарды, şu кылган амалдарды бардыгын Аллахым өзүң соопторун ажмайын кылып, бардыгы şu элдерин өзүң насip et Аллах. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Elhamdülillahi rabbil alamin. Sağlıksın canım. Уланылган кислород уланат и ИВЛ аппарат уланат. ИВЛ аппарат деген бул өпкөнү биз мынтип деп тартабыз го. Ушунун ролун аткарат да. Үйлөп берет алчы. Үйлөп турат. Уланба, мисалы үчүн биз минутасына 18-16 жол дем алсак, 18-жыл. Бул ошону берсек, ошону аткарат. ИВЛ аппараттын буга немеси, бунда трубка салбайсың. Жөнөкөй деле адам, кадимгидей эле жаткырып, маскасы болот, маскасын улайт, маскасынын тушунда баягы тройник деп коет. Бирисине переходник, кислородду улайт, бирисине буну улайт. Анан буга неме берилет? Чистота берилет 16 же 20. Мисалы үчүн бир адамга 18 жол дем алыш керек болсо, 18 жолу мынча глубинада дем алсын деп тур берилет. Анан ошо менен бул дем алдырып жата берет. Бул эми крайний тяжелыйларга, жана уже неме кылып, баягы өзү дем ала албай калат да адамчы. Критический состоянияда ушуну